Текебаев Өмүрбек Чиркешович. Өмүрбек Текебаев 1958-жылы 22-декабрда Жалал Абад облусунун Базар Коргон районуна караштуу Акман айылында туулган. Билими жогорку. 1981-жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин физика факультетинин, 1994-жылы ушул эле окуу жайынын юридика факультетин бүтүргөн. Эмгек жолу: 1981-жылы Базар Коргон районуна караштуу Акман айылында Токтогул атындагы орто мектептин физика мугалими. 1981-жылдан 1983-жылга чейин советтик жоокерлердин катарында кызмат өтөгөн. Ал эми 1984-жылы Акман айылында Токтогул атындагы орто мектептин физика мугалими. 1987-жылдан 1991-жылга чейин орто мектептин физика жана математика мугалими, методист, Базар Коргон райондук эл агартуу бөлүмүнүн методисти. 1991-жылы Жалал Абад облусунун монополияга каршы саясат ишкердикти колдоо башкармалыгынын жетекчиси. 1991-жылдан 92-жылдарга чейин Эркин Кыргызстан саясий партиясынын төрагасы. Ал эми 1991-жылдан 93-жылга чейин Кыргызстандын жаңы конституциясын иштеп чыгуу боюнча комиссиянын, анын жумушчу тобунун мүчөсү. 1991-жылы СССРдин Жогорку Советинин мүчөсү, юридикалык маселелер боюнча республикалар кеңешинин мүчөсү. 1992-жылдан 94-жылга чейин Жалал Абад облустук администрация башчысынын орун басары. 1994-жылдан тартып Ата Мекен социалисттик партиясынын төрагасы. 1994-жылдын Конституциялык кеңештин мүчөсү, Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин 12-чакырылышындагы депутаты. 1995-жылдан 2000-жылга чейин Жогорку Кеңештин биринчи чакырылышынын Мыйзам чыгаруу жыйынынын депутаты, мамлекеттик түзүлүш жана мыйзамдуулук боюнча комитетинин төрагасы. 2000-жылдан 2005-жылга чейин Жогорку Кеңештин экинчи чакырылышынын Мыйзам чыгаруу жыйынынын депутаты. 2000-2001-жылдары Жогорку Кеңештин Мыйзам чыгаруучу жыйынынын төрагасынын орун басары. 2002-жылы Конституциялык кеңештин төрагасынын орун басары. 2005-2007 Жогорку Кеңештин үчүнчү чакырылышынын депутаты. 2005-2006-жылдары Жогорку Кеңештин төрагасы. 2006-жылы Конституциялык кеңештин төрагасы. Октябрь 2010 Жогорку Кеңештин бешинчи чакырылышынын депутаты, социалдык саясат боюнча комитетинин мүчөсү, Ата Мекен парламенттик фракциясынын төрагасы. Октябрь 2015 Ата Мекен саясий партиясынын тизмеси менен Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылышынын депутаты болуп шайланган. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген юристи, мамлекеттик кызматынын үчүнчү класстагы мамлекеттик кеңешчиси. Сыйлыктары: КМШ өлкөлөрүнүн парламенттер аралык ассамблеясынын Содружество орденинин экинчи даражадагы Манас ордени, Апрель элдик революциясынын баатыры төш белгиси. Үй бүлөлүү, төрт баланын атасы.